дал ушундай болду эле. Бул эле пленка. Алып таштаса дагы болот экен. Пленка бул. Мотору бир объем, бензин. Абалы жакшы. Ассаламу алейкум. Бүгүн бизде обзордо Kia Morning 2017 жылкы спорт комплектацияда кара түстө без ключевой доступу бар машине. Мындай салон. Кожаный кара түстөгү жакшы комплектациядагы машине. Пробег 122 000. Подогрев сидений, подогрев руля бар. Мультимедиа навигатор. Камера свар артка. Бензин, объем 1. 2017 жылкы. Жакшы акылда. Дагы бирөө бар. Дал эле ушундай, өңүлү башкача болбосо. Негизи бирдей эле машине. Бул экинчиси. Бул үчүнчү машине. Күмүш түстөгү. Дал ушундай болду эле. Өңүлү башкача болбосо. Баары бирдей старт-стоптору менен. Мындай дисктери менен. Бул 2018 жылкы. Бул 2017 жылкы. 60 000 пробег менен. Чингу. Бул жөн эле пленка. Алып таштаса дагы болот буну. Жөн эле пленка бул. Мотору 1 объему, бензин. Абалы жакшы.